Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 5 баш козу кочкорду көрсөтүп беребиз. Учурда биз Манас аэропорту тараптабыз. Сатыла турган ушул 5 козу кочкордун биринчиси чыкты, биринчи номердеги жаш козу кочкор. Канча айлык? 9 айлык. 9, 10 айлыкта эми, былтыркы туугандар. Буюрса, жазда барып, жаздан өтүп эки болот кийинирээк. Апрельский, да? Апрелде туулган экен, э? Канча айлык эмес, кайсы айда туулганын айтып кете бериң анда, эгер билсеңиз. Болду, апрельский экен, более светлый, арыгыраак козу кочкор. Көздөрүнүн айланасы, тумшугу, кулактары агыш. Кулагы канча? Азыр өлчөп көрсөтөбүз ошо. Метр бар, э? Болду. Бели түзүрөөк козу кочкор. Куйругун да бир көрүп коюңуз. Кочкордун эми баягындай конструкциясына, тазалыгына, куйругуна, кулак башына карай бересиздер. Бар. Жумурткасы кичирээк экен, а, жаш окшойт али. Графтын линиясы, Брабус деген кочкордун баласы. Ошондо Брабус графтын небереси болуп калабы? Баласы графтын. Бул линия граф экен өзү. Брабустун баласы дейт. Боюну, кулагын өлчөйлү, э? Метр дагы. Арык экен, э, кочкор. Кабыргалары өтө Бой кетип аткан кезде. Кабыргалары, буту турган жери 1-2 сантиметр мындай жерде ойнойт. Кара. 88, 87, мисалы, 85 плюс, 90го жетпей, 85-90 ортосундагы кочкор экен. Кольцосу мына түгүн экен, э? Каерде экен кольцо? Мына. Карасаң, жоон экен мына кулактын түбү. Кармак. Сен басып коеюн. Болду, өзүңүз билген жерге коюң. 19,5 экен. 20га жетпей калат экен, э? 19лук, 20лык, 19 дагы дей бериңиздер. Щетка жүнү. Ичинде жүн көрсөтүңүзчү, могу пухтун ичиндеги жүн. Ашчы. Арык болгонго пух чыкканбы? Мынасы азыр жазга барып түшөт да. Бет башы ак экен, главный. Тумшугун берсең. Тумшугу. Мындай бошото беребизби бирден бирден? Бошот. Бошотуп жибер. Азыр ары бери үркүп качса керек мына. Кулагыны, боюну көрдүңүздөр, сыпатын өзүңүздөр көрдүңүздөр, куйругуну көрдүңүздөр. Мына. Болду, киргизип жиберер. Ар биринин баасын диктовать этип кете беребизби? Айтып кете беребиз. Болду, муну канча коебуз? Номер 1. 80 000 дейм. 80 000. Болду, экинчини чыгара бер. Сөөгүн койсоң, сөөгүн. Кочкор номер 2. Бул красавчик экен, туугандар. Красавчик кочкор. Бул жашы канча? Июнда туулган, 7 айлык. Июнда туулган. Тетиги биринчиден 2 ай кичүү банда, э? Бу да чистотасы жакшы экен. Бир аз жашы жашыраак. Азыр бойлорунун, кулактарын өлчөп көрсөтөбүз. Ага чейин куйруктарды көрүп алыңыздар. Жүндүн тазалыгын өзүңүздөр дароо көрдүңүздөр. Светлый кочкор болот. Мына желкесинде өңдөрү мандариновый деп койсок да болот. Эми көрдүңүздөр. Мына куйруктун формасы да өтө жакшы. Мына көчүк жактардагы светлый рыжыйлардын көпчүлүгү ушундай агыш болот. Тетиги колтук жактары, мына жактары да агыш болот. Башы, кулактары, көзүнүн айланасы, тумшуктары агышыраак болот. Мына светлый рыжий экен. Бул линиясы графтын линиясы бул да. Бул Фердинанддын баласы. Фердинанддын баласы. Фердинанд атасы, мунун атасы весовой кочкор. Биринчи балдар да, э? Ал өзү төрт тишке эми өттү окшойт, э? Ооба. Биринчи балдар экен ошо кочкордун. Мына. Кана, келчи, кочкорчик. Мына. Кулагы канча болду экен, э? Коңкосу эми чыгып келе жатыптыр. Жакшы кочкор экен, сыпаттуу, сулуу, курсактуу. Мына көрдүңүздөрбү курсактарын, шыйрактарын карап коюңуздар. Кана, кулагын өлчөйлүчү. 20 экен. 20, э? Таза коем. Мына буту моундай коюлду. 86 экен. 85 да коер. Кана. Мына кол менен өлчөгөндө моундай 85тин төгүрөгү экен, э? Тетигиден 2-3 сантиметр кичирээк экен, э? Жакшы да, 2 айга жакшы. Болду. Элита да. Эми бул козу кочкор жакшы экен, ачыгын айтканда, тетигиден. Коюп жиберчи, кандай экен? Бул козу кочкор ага караганда красавчик экен. Могу басышын караңыздар, талтаңдап. Бери айдап койгун, айланып өтүп, акырын өтүп эле. Бул кочкор өтө красавчик экен. Арт жагынан көрсөтүп коеюн эле, мына. Арт жагынан жүрүш. И качып тур сен. Мына басканын көрсөтөйүн артынан. Мына баскандары. Мунун баасын канча коебуз? Баасын 150 кеми бар. 150 миң сом кеми бар. Бул красавчик экен. Ой, ке. Машалла. Бул жакшы кочкор экен. Эң жаш окшойт. Номер 3 кочкор. Канча айлык бул? Деле июньский, ошо 7 айлык. Ha, жанакы менен тең ба? Июнь. Куйруктарын, формаларын көрдүңүздөр. Эң жаштарынын бири экен. Партия номер 3. Мунун жүнү гладкий экен, э? Мында да пук жок. Мына жүндөрү. Өлчөп көрөбүзбү кулак баштарын? Линияны да айтып коюңуз. Бунун линиясы атасы Вованычтын баласы, эне жагынан графтын линиясы. Вованыч менен графтын линиясы да. Так, бастыңыз, э? 19 экен. Боюну бир өзүңүздөр көрүп коюңуздар. Мына бутка коюлган жери 82 экен. Кана? Болот, э? Ушундай кылып турчу, кыймылдатпай. 89, 82ге чамалап калат экен. Козу кочкор эки кой жөрмүн. Опа. Боевой да. А, бул кичине жапайыраак экен, э? Болду. Алып чыга бер кийинкисин. Мунун баасын канча коебуз, баасыны? Баасын 45 коебуз. 45 500 доллар экен. Бул соодалаша бересиздер. Партия номер 4. Кара кочкор. Ну, каштановый десек да болот окшойт, а? Кара жакын да. А, бирок Атасы эме да, рыжий да. Энеси жакта кара окшойт да. Бирок көздөрүнүн арасы тетигиндей каштановый экен, көздөрүнүн айланасы. Ну, каштан койлорго да койсоңуздар боло берет окшойт. Бул номер 4 эң чоңу мына ушул жерде көлөмү боюнча кочкорлордун ичинен. Мойну узун, бели узун, мойнунун узундугун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына көзүнүн айланасы каштан, каштан кою барлар бир кызыгып көрүңүздөр. Кочкорду. Мына жүндөрү азыр желкесин да жоонун көрсөтүп коеюн мына. Бул да Фердинанддын баласы, графтын линиясы. Мунун атасы графтын небереси болуп калат, э? Фердинанддын баласы. 150 миң деп баягы экинчи чыккан красавчик кочкор экөө бир кочкордун баласы, бир кородон чыккан экөө. Азыр мунун да боюну, кулактарын өлчөп көрсөтөбүз. Акырында баасын айтабыз. Мунун жаагы узунураак, кулагы узунураак туугандар. Бойлору узунураак. Бул кайсы айда туулган? Бул эме, майский. Май. 8 айлык да. Тетигиден бир ай чоң ба? Өзү 3 эркек түшкөн. Экөөсүнүн бирөөсү Казакстанда да туттум го. Ол кана кулак тартайлы. Токто, мына баштарын көрсөтүп коеюнчу. Турган жер. Мына кулак башы. Мойну узун кочкор. Кана жүрүң, тартайлы. Канча, 20, 21би? 20 деле деп коет. 20 плюс экен да. Койчу. 20 гарантия экен да. 20,5. Кичине созсоң 21 болуп кетер экен, э? 20 плюс экен да. Кулагы 20 эле. 1 сантиметр өсүп тур да. Кулагы 20 плюс экен. Азыр боюн өлчөп койсунчу. Болду, түз карма. Так, мына жерге коюлду. Так, колу мына. Бой кыскасы 90 экен да, 90. Ну, мындай жерде 1-2 сантиметр ойношу мүмкүн, же плюс, же минус. Кыскасы, мына жерде көрдүңүздөр. Эгер чындап алам десеңиздер, короого келип өзүңүздөр өлчөп, өзүңүздөр алсаңыздар дагы болот. Бирок могул жерден көрдүңүздөр. Мунун баасын канча коебуз? Баасын 85 миң. 85 миң. Коюп жиберчи. Партия номер 4. Hey. Киргизип салсаң да боло берет. 5 кочкор дедик элек, мыногу 5-инчиси. Муну дагы көрсөтөбүз азыр. Кулак баштарын өлчөп, бойлорун дегендей. Кыскасы, сиздер көрүп турасыздар, бул дагы арык кочкор экен. Сөздүн ачыгын айтканда, арык. Ошон үчүн пук чыккан. Көтөрүлүп кетип атты. Эми семирип келди абы. Жайытта жүргөн. Жайытта. Куйруктары мындай, көрдүңүздөр. Боюну, кулагын азыр өлчөйбүз. Бул качан туулган? Бул майский. Май. Бул кезинде аябай сулуу эле. Майда туулган коз кочкор экен. Мына азыр этин тартып көрсөтөм. Бирок могу куктан эми баары билинбейт. Мындай кармап көргөн адамга колуга билинет эми, арык, ачыгын айтканда. Өлчөйбүзбү? Широкий. Линия широкий. Болду. Тарталы. Кулактарын эле тартып алат, э. 19 чыгат экен да, кеңири. Мындай жаткызсаң 20 экен да. Так, 19 гарантия экен да. Так, кулак баштарын көрүп атасыздар. Азыр боюн көрсөтүп коелу, жерге койгон жери. Так. Мына кол ушундай турат. 85 плюс 86, 87ге барат экен. Бул 85 плюс кочкор экен. Ha, биринчи чыккан экөө бою бирдей эле окшойт, э? Булар эми арыкта, этин көтөрсө дагы өсүп аткан кези да. Кайсак карамасам, бул широкийдин линиясы, энеси Кораблевский. Ошондо бул баасы канча болду? Баасын 45 сурайм. 45 миң. Болду, кой жибер. Если мына төртөөнүн круговой алам дей турган болсо, ушуну подарка кошуп берем. Мына 5-чи клубпу? Буга чейинки 5 өөнүн алсабы? Үнүн. Чыгарып ич бүт баарын. Айдап чыга деген. Жака кууп чык. Жо, айдап чыга бер аркыларын. А төртөөнү бир киши алса, муну подарок этип берем дейт. Ана. Эшик жаап эми берирээк айдап кой. Баарын айдап, ары бери айдап көрсөтүп коелу, жана көрсөтө албадык элек. Жалгыз айдаганда булар чочулап басат экен. Мына алдыда экөө Фердинанддын балдары, баары бир сыпатынан вообще башкача кочкор. Өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар, билип турасыздар. Кайсы жаккан болсо, экран астында номерлерге чалып байланыша бересиздер. Дареги Манас аэропорт тарапта. Кошумча суроолор болсо, ээсине чалып өзүңүздөр байланышып көрүңүздөр, туугандар. Мына. Ошондо эң кымбат мыногу сары болду да, гладкий жүн. Жүнү чистота. Мал аталары кымбат. Бизге мен деле кичинекей кезимде алганда кымбат болду. Так. Рабустун баласын алган, эки экөө өзүмдүкү. Мына. Экөө басып кетип атат эми. Кыскасы, көрдүңүздөр. Жаккан болсо байланышып көрүңүздөр. Ар кимиси өзүнө жараша баа коюлду. Июньский кочкор экен, жаш экен. Мына. Жакшыраагын тандайм дегендер болсо, мына красавчикке кызыксаңыздар болот экен. Того стоит дегендей. Бешөө чыкса жогош эле жүрөт экен. Болду, камап сала бер.